Уважаемый Камчыбек Кыдыршаевич, просим помощи у вас, так как столкнулись с большой проблемой. На дворе 11 декабря, а у трех домов Элит Хауса, Эмарка и у Про Групп нету до сих пор отопления. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, бүгүн биз бул Бишкек шаарындагы Каралаев, улуу эпосчу Саякбай Каралаев 40/4 көчөсүндө жашоочулары өтө суук келип калып, бул жерде үч үйдө жылуулук жок болгон үчүн сизге кайрылууга мажбур болдук. Биз уккандай, азыр бул вопростор бир сааттын ичинде, бул суроолор бир сааттын ичинде чечилип, жете турган жерлер жетип, бул жерге азыр, бул биздин котельный, азыр адамдар келип, бизден бүгүн түтүн чыгып калат деп, кудай кааласа, сөзүн беришти. Камчыбек балам, мен 80 жаштагы абышка ушунчалык толкунуп, сага ыраазычылыгымды айткым келип атат. Могу жерде карыгандарыбыз бар, бала чакалуу, эмчекте балдары бар элдер бар эле. Мына ушулар үшүп аттык элек, айлабыз кетип, эми сага ишенип, сага кайрылдык эле, балам. Чоң рахмат, өмүрлүү бол, келечегиң кең болсун.